Бүгүнкү күнгө чейин 15 жылдан бeri карай 260 тонна алтынды Кумтөрдөн ташып кетип, бизге 1 тонна 400 килограмм алтын калтырыптыр. Мына кыргыз элинин пайдасы депчи. Ушуга кантип чыдап отурасыңар? Кантип ушуган дитиңер барып добуш берип атасыңар? Эми мындай да, урматтуу депутаттар, чындыгы ачуу болот. Угуп туруңар. Уккула. Урматтуу депутаттар, танапес saat 4'ten 15 minut өткөн чейин. Урматтуу төрага, процедура боюнча менин толук акым бар 2 мүнөт сүйлөгөнгө. Андан сырткары 15 мүнөт лидер фракция катары мен толук укугум бар. Менин башымды кесип коюшуңар мүмкүн, но бирок тилимди кесе албайсыңар. Бул менин мыйзамдуу укугум. Бул бир. Экинчиден, Ирина Карамушкинага эгерде кыргыз мамлекетинин тагдыры баары бир болсо, мага баары бир эмес. Мен эртеңки кыргыз мамлекетинин келечегин ойлонуп атам. Менин мыйзамдуу укугумду эч кимдин тебелегенге, президенттин дагы, премьер-министрдин дагы, спикердин дагы эч кандай акысы жок. Эгерде менин сөзүм жакпаса, кулагыңарды жаап отургула. Чындыкка эгерде чыдабай атсаңар. Ошол эле мезгилде мына прокурордон билем деп атат, билчүмүн Максимдики деп. 3 жылдан бери эмне кылып жаттыңар анда? Могу Максимдики эле ушул эмне болду экен деп прокурор катары бир мамлекеттик кызматкер катары айлык маяны алып иштеп аткан катары барып интересоваться этип койсо болот беле? Болот болчу. Эмне үчүн именно мен Кумтөрдү көтөрүп чыгып, баарынын тең былыгын ачкандан кийин, айрыкча Салянованын былыгын ачкандан кийин анан иш козгошот мага. Мен элдин колдоосуна мен муктаж эмесмин. Элдин колдоосуна бүгүн Кумтөр муктаж. Мен Кумтөрдү элге алып беришибиз керек мамлекетке. Андан кийин мен бул ишимди өзүм разбираться этип алам, мына прокурор отурат. Ошолорго чара көргөндүн ордуна маган каерден илинчек тапсак экен деп кылмыш ишин козгоп атат. Мен бир тыйын мамлекетке зыян келтирген эмесмин. Любой жерден таза чыгам. Мындай өкүм чыгардык деп коесуңар ким билет. Мына генералдык прокурор Аида Салянова бет жоктук кылып туруп өзү алмаштырып атат. Ошол бүт мыйзамдарды контролдоп отурчу аял ошолчу. Bir gün şu tergөө organдарында эң болгондо ушу жөнөкөй мындай оперативник следователь болбосо да оперативник болуп иштеген эмес. Мына Кыргызстанды башкарып аткан ген прокурор. Ошонун заказы менен эми силер дагы бир нерсени аткарабыз деп отурасыңар. Аткаргыла. Бирок тарых алдында жооп берериңерди унутпагыла. Мурда Феликс Куловду соттогон, Исмаиловду соттогон, жана башкалар соттогондор наказание албаган үчүн ушу сот прокурорлор ойлоп атат. Ушулар деге ушинтип кое берсек эле революция болсо да бизге тийбейт экен, баары калат экенбиз деп. Жок, андай эмес. Хадисте дагы пайгамбар айткан. Сени кимде ким кандай жазага тарткан болсо, сен өч алыш үчүн ошондон ашырба. Биз ашырбайбыз, бирок биз кандай кордук көрсөк ошончолук кордук көргөзөбүз. Эң негизгиси мыйзамды сактаңыздар. Мыйзамда кандай болсо ошондой болуп кете бериңиздер, эч жаңылбайсыздар. Мен да наразычымын. Общий ГСИге только мыйзам. Эч кимге тревожность этпегиле, баары жакшы, менде баардыгы нормально. Дагы ошол баары жакшы болот. Bundan 2 yıl murun atamdı joğuttun. Жақсы білесіздер. Андан кейін кеше жақында апамды жоғалттым. Мына бүгін сақтардан ажырап отырамын. Соңында. Бұның барлығы Құдайдың жазған бұйрығы. Бұйрықтан ешкіміміз қашып құтыла албайбыз. Башы еріп қашып жүрміз. Мені жастан өмір. Мені көтеріп Оны үйленіп албай қалдырып. Қаршыма жастар Урматтуу журналисттер, менин силерге бере турган акчам жок, ошон үчүн мага против иштеп атасыңар. Эгер мен силерге төлөп берсем, мага иштемексиңер. Андай токтоттуңар. Арнаган гана эй, жериме чында өчпөсем кекти. Мен Жапаров Садыр Нуркожоевич Кыргыз Республикасынын президентинин кызматына киришип жатып, Кудайдын жана элимдин алдында
мамлекет башчысынын ыйгарым укуктарын адилеттүү ишке ашырууга, адамдын жана жарандардын укуктарын коргоого, Кыргыз Республикасынын Конституциясын так аткарууга, элибиздин биримдигин жана мамлекетибиздин бүтүндүгүн, коопсуздугун сактоого ант беребиз.